Анда эмесе азыркы биринчи комнатада Акуланын биздин гильдиянын мындай айтса менин гильдиям десем да болот, менин гильдиямдын жигиттери жеңишке жетти. Азыр экинчи катка дагы Кейжи Волктун жигиттери менен азыркы мен ойлойм эки команда тең аябай мыкты командалар экен деп. Ошондуктан подписчиктер үчүн жакшы мындай зрелищный оюн анда эмесе оюнга көңүл бурабыз. Экинчи катка кетти баягы ката болуп кызым ката болбойсуң. Мырза красавчик. О. Так, Мырза менен Арген командасын алып чыкты азыр. Экинчи раунд. Кирием. Сапсоин көрсөттөр. Визи тоже. Сапсоин көрсөттөр. Буларда мырза. Азырынча мырза. Бул катада мырза. Жакшы результат берет.
Ай, визе, азамат. Так, мырза. Анда мырзан ойнун көрөбүз. Бул каткада мырза жакшы оюн көргөзүп жатат. Биздин Санжар Миша Арген Кайратбек Кайратбек Визи H4M Бул биздин Талгарбек Талайбек уу Талгарбек Так, Санжар. Санжар команданы сактап калды. Азамат Санжар. Санжар менен мырза калды. Кайратбек. Кайратбек. Кайратбекти бирөө жарым тургузабы? Жок. Кайратбекти тургузганга мүмкүнчүлүк. Жакшы. Визи. Визи бул каткада да жакшы результат көрсөтөт. Аву H4M Абдыкадыр. Миша. Анжа жакшы. 4 кил. Арген да 3 кил жасапты. Мырза 7 кил. Кайратбек азырынча 1 Трэшер
Жок. Мен ойло мүмкүнчүлүк жок. Жалгыз өлдүң уже бул. Санжар. Реваншты алып кеттиңер.